ушундай бир иш жолу бурулуп туруп 3-4 Таң заардан баштап улуу кичүү жайнамазын колтугуна кысып, Ош шаарынын борбордук аянтына айт намаз окууга агылгандардын саны жылдагыдан көп болду. Баарынын маанайы көтөрүңкү. Анткени ыйык орозо айында жан дүйнөсүн тазартып, жараткан алдында ыйык парзын аткарууга ниеттенген пенделер аларга намаз убактысы болгончо орозо айттын маани маңызы кенен чечмеленди. Алла субханаху ва тааля айткандай айтат: "Ауду биллахи шайтанир ражим. Ва ин тауду ниматаллахи ла тусуха." Эгерде Алла субханаху ва тааланын жараткандын бизге берген нематтарын эсептей келе турган болсок, эсебине жетпейсиң. Мындай жетканда башы тегине сиз менен биздин акылын жетпейсиң дейт. Неге дегенде Алла субханаху ва таала сизге, сиз менен бизге пенделерге ушунчалык чоң нематтарды берди. Ошол нематтарды чегеден алып кара бере турган болсок, эң чоң нематы бул хидаят. Иман, иман хидаяты менен Алла тааласы менен бизди хидаяттаган. Алхамдулиллах, мен мусулманмын деп иман келтирип намаз окуп, орозо тутуп отурган бул эң чоң адам баласына берилген бир чоң нематтын бириси. Ош шаарынын борбордук аянтында окулган айт намазга 10,000 ашуун калк парызын аткарууга чогулуп, толуп ташып турган калкка калаа бийлиги айт майрамына куттук айтып, элге ынтымак, биримдик каалады. Урматтуу бүгүнкү айт намазынын катышуучулары, мен сиздерге үй бүлөңүздөргө бакыбат турмуш, бекем ден соолук каалаймын. Ыйык орозо айында сиздер ниет кылган жакшы тилектердин баардыгы дубаларыңар жана ибадаттарыңар кабыл болсун. Ош жергебизде жана мамлекетибизде ар дайым тынчтык болуп, улуттар аралык достук бекем болсун. Кийинки жылы да ушул жерде чогуу орозо айт намазында жолугууну баарыбызга Алла таала насип этсин. Орозо айтыңыздар мааракет болсун. Самиаллаху лиман хамида. Андан соң кары жашы баары бир сапка тизилип, жаратканга туура ниет кылып айт намазы окулду. Намаздан соң баары бири бирине айт маарек болсун деп куттук айтышты. Аллаху акбар. Кимибиздин оюбузда кандай жакшылыктан каалоолор тилек болсо, Аллахым ушул тилегибизди кабыл кылсын. Баарыңыздын ушу айт майрамыңар менен үй бүлөңөрдө, эл журтубузда тынчтык болуп, бакытты алай орносун. Бүгүн баарыңыздарды айт майрамыңыздар менен куттуктаймын. Ушу үй бүлөңүздөрдө тынчтык, аманчылык, ушул Ош жергесинде дагы тынчтык, аманчылык болсун, элибизде токчулук, молчулук болсун. Айтсак, орозо айт майрамы мусулмандардын ыйык салтанаты катары 30 күндүк орозодон кийин белгиленет. Айт майрамы 3 күнгө уланат. Ар бир үй бүлөдө өткөндөргө Куран окулуп, алыстагы ата-энесинен сыр колугондун ден соолугун сурап араздашкандар жарашат. Ал эми колунда барлар муктаждарга битир садака узатып, соопчулук кылышат. Мырзажигит Маматкерим уулу, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР Ош шаары.